Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейджи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар! Мына ушундай болгон гигант привозной кочкорлордун сиздерге маалыматтарын берип өтөбүз. Видеонун акырына чейин көрүңүздөр. Сиздерге бул чыгарылышта эки гигант, чоң чоң кочкорлордун маалыматтарын берип өтөбүз. Андан кийин экрандагы көрсөтүлгөн телефон, WhatsApp номерлорго чалып, байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Бул чыгарылыш Ош областынын Кара Кулжа районунун Жаңы Талап айылынан эки привозной афган кочкорлорду сиздерге көрсөтөбүз, туугандар. Мына ушундай. Эмне үчүн гигант деп атабыз? Бунун бою 1,5 экен, туугандар. 1,5 деген кочкор эми билесиздер. Башынын чоңдугун караңыздар, денесинин узундугун караңыздар, өтө мыкты, разрездер да четкий. Ал эми булардан түшкөн козулар жылтырак болуп, өтө мыкты козулар түшөт дейт. Биринчи көрсөткөн кочкордун бою 1,5, мынаныкы болсо 1 метр экен, туугандар. Куйруктарын көрүп турасыздар, аябай ачык, жакшы, сыпаттары зор, кууту, жеп ичишине бүт гарантия беребиз, кудай кааласа дейт. Кочкорлордун мынусу төрт тиштен алты тишке өтөт экен жазга, ал эми беркиниси болсо алты тиштен сегиз тишке өтөт экен, туугандар. Буларга коюлган баа: бирөө мынау 150 000, берки чоң 1,5и 200 000 сом, айтылышы кеми болот, сүйлөшөбүз. Доставкаларды Кыргызстандын баардык аймактарына кудай кааласа колдон келишинче салып жиберишке мүмкүнчүлүктөр каралат дейт, кудай кааласа. Туугандар, булар привозной келген экен убактысында, азыр коюп, кудай кааласа, аябай козуларды мыктыларды берип атат дейт. Коюңар эле зор болсо, кочкор дагы кудай кааласа зор зор козуларды берет дейт. Жүндөрү таза, мыкты, мына ушундай болгон кочкорлор экен. Кимге жаккан болсо, экрандагы телефон номерлорго чалып, байланышып, дагы да толугураак маалымат алыңыздар, адресине барып, жеринен көрүп, соодалашып, сатып алыңыздар.